أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Кадамжай эли. Мынакей, мындан 5-6 ай мурун, 3-4 ай мурун туурасы, сиздерге ушул жерди тартып көрсөткөн эле. Мынабу Хальмендан келген перекрестка, Охнадан, Айдыркенден келген перекрестка, ушунун жанында Катышени ашканасы, мына Байлык Финанс. Ушул жерде сиздерге жаңылык катары «Ремонт обувь ачылды, ушул жерде ремонт обувь кылып атабыз» деп айттым эле. Бирок келсеңиздер, ушинтип жок болуп калат, таппай каласыздар. Эми ушуну, мынакей, номерин жазып көрсөтүп коеюн. Мен сиздерге маалымдайын дегеним, ушул жерге келип таппай калдым дебестен, но жолдун наркы бетиге өтөсүздөр. Ушул жерге чыгып карасаңыздар, мынакей, Ак Ниет соода борборунун биринчи подвалы. Ушул жерге келишиңиздерди суранабыз. Биз көчтүк. Мынабу Золотой квадрат афишасынын жаныдан ушул жакты карап басасыздар. Машинелер өтүп алсын. Мынакей, жолдун бул жерге өтүп туруп, мынабу бүтпөгөн стройканы элестетип келсеңиздер, мынакей, ремонт обувь, бут кийим оңдоочу парикмахердин астыдагы подвалга жылды. Мынакей, ремонт обувь, Ак Ниет соода борборунун биринчи подвалы. Баарыңыздарды ушул жерге келишиңиздерди, ушул жерде бут кийимиңиздерди сапаттуу оңдотуп кетишиңиздерди маалымдайбыз. Бул жактан, вокзалдан келесиздер. Мынакей, Ак Суу Көк Суудун жолдун тушу. Перекресткадан ылдыйраак жүрөсүздөр. Мынау разворот мүмкүн эмес деген, баары бир күн баардыгы ушул жерден бурула берет, знак турса дагы. Ушунун жанында, мынакей, бут кийим оңдоочу. Азыр подвалга түшүп көрсөтөм. Ушинтип түшөсүздөр биринчи подвалдан. Мынакей, ушул жерде иш алып барып жатамын. Келиңиздер, урматтуу Кадамжай эли, кадамжайлык меймандар, сиздерди ушул жерде сапаттуу кызмат көрсөтөм, кудай буюрса. Мынакей, кудайга шүгүр, сиздердин колдооңуздар менен клиенттер көбөйгөн. Эми адашпай ушул жерге келишиңиздерди маалымдап коеюн деп чечтим.